Бүгүнкү Кыргыз Өзбек университетибиздин тамашоо таймаша. Кыргыз Өзбек университетинин базасында факультеттер аралык шаяр тапкычтар клубунун биринчи сезону ачылды. Иш чаранын жүрүшүндө окуу жайдын ар бир факультетинен өз өзүнчө куралган шайыр жаштар күч сынашты. Макалдарды өзгөртүп айтам да. Сен макалдарды өзгөртүп айтасыңбы? Мындай кылбайлыбы, мен сага макалдын башын айтайын, сен ула. Макул. Өнөрүң болсо, өргө чап. Эшегиң болсо, дөңгө чап. Шайыр жаштардын күнүмдүк турмуштан алынган тамашалары көрүүчүлөр тарабынан кызуу колдоого алынып, майрамдык шаңга айланды. Биз биринчи жолу чыктык, аябай эле толкунданып, мындан кийин дагы ошо тамашоого чыгып, көптөгөн ийгиликтерге жетишебиз деген ойдомун. Көбүнчө биз тамашаларыбызды бул жашоодон алдык, эч кимдин идеяларын уурдаган жокпуз. Көбүнчө ошо адеп ахлакка көбүрөөк маани берип, ошол жакты карадык. Этностор аралык маданий борборго айланган Кыргыз Өзбек университетинин шайыр жаштарынын табылгалары, чыгармачылык чеберчилиги калыстар тобунда кайдыгер мамиледе калтырган жок. Мен бул университетте азыр тамашоону көрүп отуруп, ар бир команданын өзгөчө оюнчусу бар экен, ар бир команданын өзгөчө тамашалары бар, өзгөчө динамика менен чыгып алыпты. Бул командалар, мен ойлойм, ар бир команданы бириктирип, мыктыларын тандаса, буюрса, Кыргызстан, Кыргыз Өзбек университетин эле эмес, Кыргызстанды чет жакка тааныткан Азия Микс тамаш мындай КВН командасы сыяктуу командалар чыгат деген үмүттөмүн. Жаштардын демилгеси менен уюштурулган бул иш чара Кыргыз Өзбек университетинин жетекчилиги тарабынан колдоого алынып, алардын чыгармачылыгын өнүктүрүү максатында шайыр тапкычтар клубунун сынагын кезек кезеги менен өткөрүп туруу каралган. Мен ойлоп атамын, мына бүгүнкүсүндө эң мыкты тамаша, эң мыкты оюнчу жана эң мыкты команда деген наамдар ыйгарылат. Ал эми кийинки жарым финалда, толук финалда ошол астында бир атайын ректор тараптан бир 15 000 деген, 20 000 деген акчалай сыйлыктарды, ошол белек бекчектерди баалуу, ошолорду беребиз деген жакшы өзүбүздүн пландарыбыз бар. Биздин жалпы эле университетинде өнүгүү жолунда жалпы жаштар үчүн аябай жакшы шарттар түзүлгөн. Бүгүн өзүңүздөр көрүп турасыздар, биздин жалпы ректорат тарап, университет бизде кандай гана жаштар демилге көтөрбөсүн, жаштар кандай гана иш чара өткөзбөсүн, жаштарды колдоп келүүдө өздөрүнүн болгон аракеттерин материалдык жактан, руханий жактан, баардык жагынан. Шайыр тапкычтар клубунун факультеттер аралык сынагын кезек кезеги менен өткөрүп туруу аркылуу мыктылардын мыктысын тандап, келечекте университеттин курама командасын түзүү каралууда. Бүгүн абдан жакшы деңгээлде өтүп атат. Өтө таланттууларын көрүп, мына бүгүн кубанып отурабыз. Элге жалпысынан жакшы күлкү тартуулап, бүгүн биздин окуу жайдын жалпы жамааты жакшы маанайда отурушат. Жалпы студенттердин арасынан таланттуулардын таланттуусун тандап, мындан кийин жакшы курама команда курап, бул команданы бүгүндөн кийинки күнгө республикалык деңгээлде, областтык деңгээлде боло турган КВНдин жарыштарында биздин ушул тандап алган студенттерибиз, таланттууларыбыз жакшы жыйынтык көрсөтүп, бизди, окуу жайды жакшы бийик ийгиликтерге жеткизет деген үмүттөбүз. Кыргыз Өзбек университетинин шайыр тапкычтар клубунун факультеттер аралык уюштурулган биринчи сезону майрамдык маанай менен жыйынтыкталды. Эң мыкты команда бул жерде Билимкой командасы. Кол чабыңыз.